Эфирист улантабыз. Негизи кыргыз эли сөз баккан элдердин арасына кирет эмеспи. Анан ошонун урматына бүгүн жаштар күнүнүн темасына карата бүгүн бизде супер төкмө акындар бар. Жаштардын тилинен айтканда Элмирбек менен Темирбек төкмө акындар. Супер акындар студиябызда. Ассалам алейкум. Менимче Расул сен тааныштырып жатканда ушул көрүүчүлөр азыр чоң байкелерди күтүшсө керек э. Камера бул жакта караганда эле ооба мына ушундай жаштарыбыз кичинекей мындай жатып атат. Жаңы чыгып келаткан мындай кылбайлы онда биз суроо узатабы, сиздер төкмө түрүндө жооп берип көрбөйсүздөрбү? Сырдаппы э? Дароо эле суроого ушундай жооп бере аласыздарбы? Бере аласыздарбы? Мейли. Кандай кылабы? Ооба, ошондой кылалы. Чыгармачыл жол жөнүндө анда баштайлы э. Өзүңөрдү тааныштырып өткүлөчү төкмө түрүндө. Таашта. Жамакчы болгондон кийин жамак табырдап өтөйүн. Биз Элмирбек досум экөөбүз, эң айтыш фонтун балдары. Бир өнөрдү дегдеген, бир акырдан жемдеген, бөлөкө намыс бербеген. Элмирбек менен Темирбек элдерибиз мыкты, элдерибиз бааласын. Эң сонун акын экен деп анткени биз жатпайбыз той белим деп, эмгек кылабыз элим деп. Азыр көптөгөн телеканал бар, көрсөткөн мушташ атышты. Көп жаштар чыкмак улутчул, эгер көрсөтсө манас айтышты. Көп маселе болуп өлкөмдө, көөдөнүм абдан ачышты. Бүгүн жаштар күнү турбайбы, алардын айтыбырдайды. Эмиң устатым Элмир айткандай, жаркысын десең келечек, жаштардын шагысын басын. Жакшырсын десең өлкөбүз, жаштардын деми суубасын. Ошондуктан агайын, азыр айтсам маселе, акыйкат көзүм байлашкан, эң ак чагаң озун майлашкан. Адал сынган туугандар, тура эмес жүргөн жолдор бар, арак менен да чайлашкан. Айкөлдүн жолун аңдабай, ак кара көзүм май баскан. Шайырга каршы сайрашкан,
Şaytanga jakın jaygaşkan. Şirik körgön sektalar azır şarap menen do çaylaşkan. Şaymerden jolun aŋdabay, şaykalar gözüm may baskan. Jaştarın anday bolbosun. Bakaydan kalgan uluu jol, barça kırgız joldosun. Özögüŋdü tanısan, kırgızım öse turgan joldosun. Azır özgörsün dep tileyle, ulutçul bolsun dep tiley. Muğuldarıŋdın tanımı, uluu kızmat jaratıp alardın ulutka değsin jarıgın. Баракелде, баракелде. Менимче мындай эфир бизде алгач жолу болуп жатат. Болгондо дагы мына ушинтип таанышып, өздөрүн тааныштырган, э? Эми устат деп калдыңар, өзүңөрдүн ошо төкмөңөрдө ошону дагы айта кеттиңер десең болот, устатыңар ким? Биздин азырда айтып өтпөнүн Элмирбектин балдары эфириңерде сайрат депчи. Биздин устатыбыз Элмирбек Иманалиев. Ошол кишиден сабак алабыз. Мындай жайсак өнөрдөгү атабыз, бийик көргөн кишибиз, бирибиз десек болот. Устатыбыз Элмирбек Иманалиев. Бул нерсеге кандай учур менен келдиңер? Негизи эле төкмөгө кандай келип калдыңар? Мен бул өнөргө 11 жашымда келгем. Азыр 15'темин. Мен атым Элмирбек болгондуктан кичинекей чагымда ата энем акыт чыксын деген ой тилек менен атымды Элмирбек коюшкан экен. Ошо 11 жашымда устатыбыз Элмирбек Иманалиев менен жолугуп Республикалык айтыш коомдук фонду Шадык Шер агабыз негиздеген. Ошо жерде 10 күн сайын акындардын сабагы болуп турат. Өнөрдү өрчүтүү максатында ошо жерге келип, Кудай буйруса 4 жылдан бери ушул улуу жолду аркалаганга аракет кылып келе жатабыз. Ушул 11 жашымда деп айтып калдың да, ошого чейин акындык өнөрүң бар экендигин кандай аныктап, кандай байкадың? Бул нерсеге ким демилге берди уланты дегенге? Бул акындык өнөр негизи түз теңирден келген, жараткандан келген өнөр экен. Бирок мындай 11 жашка чейин мындай кээде жамактап калчумун, ырдап. Анан бирок төкмөлүккө нак ушул 11 жашыман баштап кызыгып, жан төшөп Атым Элмирбек, фамилиям Иманалиев дедим. Бул чыгармачылыктагы бир псевдоним десек болобу же чындыгында эле чоң атаңдын аты боюнчабы? Менин 5-чи атамдын мындай толугураак айтканда бабамдын аты Иманалы болгон. Анан атамдын аты Иманалиев, фамилиясы Иманалиев. Анан менин да фамилиям Иманалиев болгондуктан ата энем ошол үчүн атымды Элмирбек коюп койгон экен. Кийин акын чыксын деп. Ошо ата энем тилек ишке ашып, Кудай буйруса ушу бабадан калган жолду улан аракет кылып келе жатабыз. Азаматсың. Эми Темирбек сурообуз аталы. Сеникичи ушул кичинекей кезиңде кыял белебу же кантип байкадың өзүң талантыңды? Мен айылда 7-чи класска чейин окудум да. Андан кийин ушул өнөрүмдү өстүрөйүн деп шаарга келдим. Эң башында мен ушу улуу акындар азыркы заманыбыздын залкарлары болгон Замирбек Үсөнбаев, Элмирбек Иманалиев агаларыбыздын ырларын жаттап, ошолорду ырдап жүргөм алгач ирет. Анан кийин Манас жаттап, Манас окуп, бул Манасчылык, акындык бул Кыргызстандагы улуу өнөрлөр да. Ошо жамакта ырдай баштадым айылда. Бир эки сөздөн кошуп, анан үйдөгүлөр акын болобу деп анан кызыгыма карашып шаарга келип, 12 жашымда айтыш коомдук фондуна келип, устатым Элмирбек Иманалиевке жолуккам. Азыр 15'темин, буйруса 16'га карап баратам. Буйруса 3 жыл болду, ошо улуу жолду улап угуныш тапканап дегендей. Эң сонун. Мындан ары эми кандай пландар? Конкурстарга катышып атасыздар же катышам деп турасыздарбы? Буга чейин айтыштарга катышып келдик. Айтыштарга катышып келе жатабыз буйруса. Республикалык жаш таңдай айтыштарга катышып келе жатабыз. Буйруса дагы да катышабыз. Эл аралык конкурстарга болдубу катышкан учурлар? Эл аралык катышабыз. Эл аралык айтыштарга азырынча боло элек. Жага деңгээли керекпи же кандай? Кандай? Ал эл аралык айтыштарга катышуу үчүн эң жогорку деңгээлдеги айтыштарды көрсөтүш керек. Кудай буйруса ошондой айтыштарга көрсөткөнгө аракетибизди кылып атабыз. Кудай буйруса ийгиликтер алдыда деген ойдобуз. Мына ушунча жылдын ичинде кандай бир чоң ийгилик жараттым деп ойлойсуңар? Өзүңөрдүн тыянагыңар? Мисалы ийгиликтер көбөлө болду. Мисалы бирок сиз үчүн эң чоңу? Эң чоңу мен үчүн эң чоң ийгилик бул акын болуп калыш. Мен өмүрүмдөгү эң чоң ийгилик деп эсептейм. Жана устатым Элмирбек Иманалиев болуп калышы өмүрүмдөгү эң чоң ийгиликтердин бири. Сизчи? Мен деле ушинтип ойлойм. Анткени ушу 6 миллион кыргызстан ичинен убагында өнөрүн өстүрө албай калган, эл ичинде калып калган канчалаган күчтүлөгөн таланттар бар.
Ал эми биз ушул өнөрүбүз бар экенин байкап, Элмирбек Маналиевдин шакирт болуп калганым, жашыман айтышып, карылашып калганым, айтышып карылашып, ошо 12 жаштан баштап карылашып калганым мен үчүн эң чоң ийгилик, ошондой эле бактылуулук десем болот. Азыр ошондо силер мектепте окуйсуңар, эми мектеп окуучулары деп айтсак болобу силерди? Мен азыр 9-чу класста окуйм. Кудай буюрса 10-чу класс бүткөндөн кийин Мурат Албиренкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырсам деп турам. Мен берчү суроого дароо эле жооп берип койдуң, э? Ал башка кесиптерди аркалайын деген ойлоруңар барбы? Же ушул төкмөлүк менен кетесиздерби? Төкмөлүк менен кетебиз буюрса. Анткени Элмир өзүм айтып атпайбы, Куренкеевке тапшырам депчи. Мен 9-ту бүткөн бир жыл эрте окуп, быйыл Куренкеевде биринчи курсмун, Комуз жаатында окуйм. Анан бул акын болуш үчүн негизи эле бөлөк кесипте калбаңыз, билимдүү болуш керек да, баар жактан маалымат болуп окуш керек. Анан дарак бир жерден көгөрөт дегендей кээ бир акындарыбыз деле бар, филармонияда иштеген, алар өзүнүн акындык кесибине мындай жардам берген жактар иштешет да. Ошондой эле эки жак алаң долбой айтыш өнөрү менен айтышыбызды өстүрүп, улутка, элге, жерибизге кызмат кылсак буюрса биз үчүн бактылуулук. Эң сонун мен үчүн аябаганда кызык да, бул Кудай тааламдан берилген чоң бир талант деп эсептейбиз да, бирок ошол сөздөрдү айтып жатканда, курап жатканда силер кандай ыкма менен айтышасыздар? Сөздөр өзү келеби же? Акындыкты өстүрүүнүн көп жолдору бар. Мисалы, көп китеп окуш керек, улуудан калган санаттарды, ырларды окуш керек. Жана бул мындай акындык өнөр деген бул айтып бүткүсү чоң талант экен. Акындын ойлонуусу жөнөкөй адамдан башкача болот да, мындай орусча айтканда воображениясы, түшүнүгү бөлөкчө болот. Анан ошо ойлонуу бөлөкчө болгондуктан акындар төгө тырдайт, оюна эмне келсе ошону сапка салып, ыргылып жамактаганга аракет кылат. Бирок баары бир төгүп жатканда сөздөрдү элестетесиздерби же аябай кызык болуп атат да? Мисалы, бүгүн НТСге келбедикпи? НТСге кече чакырганда анан бүгүн НТСти мисалы билебиз да, кандай канал, эмнелерди көрсөтөт, ошо жөнүндө маалымат алабыз, эмнеде ырдасам деп алдын ала ой топтойбуз, ошондой эле китептерди окуйбуз, поэзияларды окуйбуз. Ал эми устатыбыз Элмирбек Иманалиев бар үчүн биз бактылуу экенбиз да. Анткени бизди логикабыз жок келген кезде логикабызды өстүрүп, буюрса акындыкты түшүндүрүп келатат устатыбыз. Бар болсун. Акындардын китеп менен болгон мамилеси аябай тыгыз болот эмеспи? Азыр эмне китеп менен алексиздер? Кайсыл китеп? Акыркы окуган китебиңер? Азыр мен Туганбай Атдиев атабыздын томдук китебин окуп атам. Кудай буюрса жарымына жетип калдым. Кудай буюрса дагы окуучу китептер аябай көп. Алардын бүт баарын окууга болгон аракетим жумшайм. Сократ айткан экен да, билгенден билбегеним көп депчи. Ошонун сыңары азыр мен айтыш коомдук фонду бир кезде 2000-2003 жылдары чыгарган Булак деген китеби бар. Ичинде аңгемелер бардык топтолгон, ошону окуп атам азыр. Дагы буюрса билгенден билелегибиз толтура, дагы окушубуз керек, билим алыш керек буюрса. Күттүрбөй анда дагы бир нерсе тыгып бериңиздер. Талантты дагы бир жолу тастыктап эле көрүүчүлөрүңүз болсун. Тартуу алып. Эркин темага кылабычы. Өзүңүз тар ойлонуп бери. Эки баланы чакырыбың эфирине батырып суроолорун аябай берип аткан кезеги төккүн дедиң Элмирбек, буларды ыраазы кыла кетели. Элибизге маалымдан НТС мыкты канал экени бул күндөн айтыш коомдук фондубуз аткарып жатат чоң жумуш. Алтындан кымбат ордубуз Элмирбек досум экөөбүз, келип калган кезибиз агайын жакшы сезиңиз, улутка кызмат кылабыз, буйруса калкым эмибиз. Анткени калкым ойлосом жаман жолго баспайбыз, жамандарды таштайбыз. Устатым улууң Элмирбек арубактан элим деп кызмат кылгын деп үйрөткөн, комуз менен сүйрөткөн ак
акындыктын үйрөткөн, алар даң айталы, эстебесе кемгегин, анда эле бискен ак кайгы, азыр далайлаган жаштарын жаман жолго түшүшүп, бузулуп кетип атпайбы, андайдан кудай сактасын, жакшы жолду баштасын, төкмөлөрүң келген соң, айтар сөзүн тактасын, мындан эже магам болтурат, буларды дагыңырдайлы, акындарга кызыккан, аябай кызыктуу жандар турбайбы, китеп менин жолдочум, китеп менин колдочум, ошондуктан агалар баарын айтып кетели, айтпастан андан етели, ушулурдун нетеге, өң анткени төгө берсең акындын, баягысы баягың эмиң айтылбай калдын каягы, эй буларга булардан суроң албастан буларга да суроо салалы, эмиң ал айтканым тамаша, көңүлүңөргө жараша, акындардай берет да, агайын эли караса, мына калкым ойлосом, торуса да тосколдук биз токтогул жолун жалгайбыз. Акыйкат айтып сайрайбыз, акыйкаттан талбайбыз. Бактысың үчүн улуттум бабама окшоп кан жанды, балапан кезден арнайбыз. Талантыңар ташкындай берсин, дагы алдыга озуп чыга бергиле. Ал эми бүгүн болсо бизде конокто, силерге айтып өтөлү, төкмө акындарыбыз болду, жаш төкмө акындарыбыз Темирбек жана Элмирбек. Биздин эфир улана берет.